Бүгүн сиздерге 10 соток жилой жерди сиздерге сунуштайм. Эки бөлмөлүү, временкасы менен, прихожка кошулган, временкасы менен сиздерге сунуштайм. Көмүр капаны куруп тур, алдына фундамент куюлган, суу алдынан чыгып турат, тандыр бар, айлана тегереги толук тосулган, эч кандай спорный жери жок. Суу эки тараптан, бул жактан да улап киргизип койсоңуз болот, үйдүн алдынан да суу чыгып турат шаркырап. 10 соток деп айттым. Мектеби жакын, катар катар могу жерде эки мектеп и бала бакча мынакей 20 метрден кийин болуп калат. 30 Адырды баарыңыздар билесиздер. Мына клубтан эле, клубтан бир 500 метр болуп калат экен, 500 метр. Осмон айыл деп мына жерде жазуу дагы турат. Фабриканы баарыңыздар билесиздер. Өзгөндүк туугандарга, Кара Кулжалык туугандарга, Жалал Абаддык туугандарга Ошту көздөй жол алганыңыздарда, 30 Адырдын так ортосунан эле, баягы эки жылдыз кафеден да кирип келсеңиздер болот. Жол чырактан солго, Кара Кулжа, Өзгөн, Жалал Абадтан келатып и клубтан кирсеңиздер дагы ыңгайлуу, 500 метр болуп калат. Ал эми Алайлык туугандарга, Чоң Алайлык туугандарга, Кара Суулук туугандарга, мал менен иш кылам дегендерге дагы ыңгайлуу. Оштон, тыдан Өзгөндү, Жалал Абадты көздөй жөнөгөндө Каарман, Каармандан кийин Учкун болуп калат. Учкун мал базары түштүктө эң чоң мал базардардын бири. 10 соток жер, 10 соток жер өзү көпчүлүк издейт. Акчасы келишим баада, телефон номерин коем, байланышка чыгасыздар. Мынакей, тегереги толук тосулган. Клубтан кирип келсеңиздер да абдан ыңгайлуу, клубтан и эки жылдыздан дагы Оштон келе жатканда оңго чыгып келесиздер, бир 600 метрдей болуп калат экен. Осмон айылынан чыгып келе бересиздер, вороталар коюлган, мынакей, сонун болуп. Мынау бала бакча болуп калат, бөлүшүп койсоңуздар. Азыркы 10 соток жер менен временканын дарегине токтоло турган болсом, Жалал Абадтан, Өзгөн, Кара Кулжа, Бишкектен Ошту көздөй жол алганыңыздарда, 30 Адырдын кире беришинде эле мына жол чырак турат, мына эки жылдыз кафеси, ресторан, мына клуб. Эки жылдыздан өтөсүз, жол чырактан өткөндөн кийин мына клубдун жанынан 500 метр чыгып барасыз солго. Ал эми Оштон Өзгөндү, Кара Кулжа, Жалал Абад, Бишкекти көздөй жол алганыңыздарда, тыдан эле түп түз келатканда Каарман, Учкун мал базар могу жерде. Келип эле эки жылдызга жетпей, жол чыракка жетпей, мына клубтан эле 500 метр чыгып барасыз түп түз эле. Мектеп катар бар, эки мектеп, бала бакча бар, маршрут каттам, такси каттам абдан ыңгайлуу, суу, свет.